Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу кыргыз элим. Биз, Ысык Көл районунун 83-жылкы балдары, атайын кыргызстандыктарга жалпы кайрылып коюуну чечим кабыл алдык. Азыр келерки президенттикке болуп жаткан ат салуусудан ушундай ар кандай азыр бири бирибизге бут тосуулар болуп атат. Урматтуу кыргыз элим, биз силерди баарыңарды ынтымакка чакырат элек, бөлүнбөгөнгө чакырат элек. Кыргызда жакшы сөз бар: «Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң, бөөрү жеп кетет, бөлүнүп кетти кыргыз, кыргыз деп бөтөн элге кеп кетет» деп. Ошол менен бирге ошол макалга эме кылып, кыргыз, урматтуу кыргыз элим, бири бирибизге бут тосбой, «Бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат» деген сөз бар. Бектер кетет, биз калабыз. Кыргыз элим, садырчылар, мадумаровчулар, исаевчылар болуп бөлүнбөйлү, келгиле, баарыбыз акылыбызга келип, азыркы келечектеги биздин муундарды ойлонуп, жаш балдардын келечегин ойлонуп, азыркы келерки выбордо, келерки шайлоодо татыктуусун тандап алалы. Татыктуусу ким? Татыктуусу мен үчүн, мен өзүм үчүн жооп берейин: Садыр Жапаров. Келгиле, баарыңарга ошол Садыр Жапаровду колдооңорго, Садыр Жапаровго толук ишеним көргөзүп, Садыр Жапаровду колдоп бериңерди суранабыз. Анткени Садыр Нуркожоевич бирден бир азыр Кыргызстанда көрүнүктүү лидер. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу могу соцсеттердин, телефондун аркасында отурган биздин баатырлар, телефондун артындагы баатырлар, келгиле, эсибизге келели. Ар кандай кара бирөөлөрдү каралагандан өзүбүздү токтотолу. Анткени силер артында сүйлөп алып, садырчылар, мадумарчылар деп бөлүнгөндүн артында сөзсүз бир артында бир чоң уруш болот. Президентский выбор бүткөндөн кийинки чоң урушка силер даярдап атасыңар. Келгиле, кыргыз элим, ошон үчүн баарыбыз биргеликте, ынтымакта бир жакшы өзүбүздүн ынтымагыбызды көргөзөлү, кыргыз элим. Дагы бириси, кайталап кетейин, урматтуу телефондун артындагы баатырлар, эсиңерге келгиле. Садырчылар, анан кийин мадумарчылар деп кайра кайра Садыр Жапаровду каралаганыңарды токтоткула. Элди ойлогула, келечекти ойлогула, бөлүнүп кетпейли, кыргыз эй. Канча деген мамлекеттер, канча деген тили буруу мамлекеттер бизди карап турат, булар эмне болот деп. Ушулар бөлүнсө, бизди бөлүп кетет, жигиттер. Келгиле, эл, элим, бирге бололу, биргеликте Садыр Нуркожоевичти колдоп алалы. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Биз ушу Ысык Көл районунун 83 жаштары ушу Садыр Нуркожоевичти колдоп, ошон үчүн мындай чогулуп отурабыз. Биягы Балыкчыдан биягы Ананьо Жаркынбайга чейин. Айтарым эмне: ушу бөлүнбөйлү, бир бололу, жети дубан бир бололу. Анан телефондун ар жагында Садыр Нуркожоевичту зектер же билимсиздер деп колдоп аткандарга жаңыласыңар. Айтып коерум, биякта жигиттердин көбү бир эки диплому бар, Жогорку Кеңешти, жогорку окуу жайды бүткөн жигиттер бар, чет өлкөдөн окуган жигиттер бар, ошондой эле гос жумушта иштегендер бар, айыл өкмөттөрдө иштегендер бар. Ошон үчүн, кыргыз элим, биримдикте бололу жана бири бирибизди каралабайлы. Менин досторум жакшы айтып кетти. Биз Садыр Нуркожоевичти колдойбуз. Ысык Көл районунун жаштары, 83төрү, колдойбуз Садыр Нуркожоевичти, колдойбуз. Дагы бир нерсе айтып коеюн, дагы бир нерсе айтып коеюн, урматтуу кыргызстандыктар. Жети дубан бир, жети дубан Садыр Жапаровду колдоп атат. Силер көлдүктөр, анан чүйлүктөр деп бөлбөгүлө, бөлүнбөйлү. Артында туруп алып, таластыктар, анан оштуктар деп. Жок, жети дубан баарыбыз бирбиз. Бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгаралы.